Bütün Kırgızistan Siyasi Partiyasının lideri Madımarov Adakan Kimsanbayev'e söz verdi. Слово предоставляется лидеру политической партии «Будем Кыргызстан» Мадумарову Александру Кимсанбаевичу. Assalamu alaikum, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, урматтуу коноктор, алыстан келген айлакалар, баарыңыздар кош келдиңиздер. Ушул жерде отурган канча азамат болсо, канча могул ак элечек апалар болсо, ак тилектер менен келдиңиздер. Ошол тилегиңиздерди жараткан Алла кабыл кылсын деп баштагым келет. Kırgızstan oğmal tökmel dünyada bugün özünün yolun tandoo mezgili turadi. Mına ошол бир эле катарда бир канча талапкерлер отурабыз. Мындан туп-туура бир жума башта бүтүн Кыргызстан саясий партиясы өзүнүн съездин өткөрүп, менин талапкер катарында көрсөтүшкөн. Бул жерде Акшумкар партиясынан Темир Сариев отурат, Өнүгүү партиясынан Бакыт Төрөбаев отурат. Бир канча рахмат. Бир канча талапкерлер отурабыз. Бүгүн биздин арабызда күрөш жүрбөйт. Бүгүн Кыргызстандын келечеги менен бүгүнкү баттакта батып турган күндүн күрөшү. Biz birbirimiz менен күрөшүп, эч качан айыр таппасыбызды, натыйжада бүтүндөй мамлекеттин ыдыранды болушу, элдин кыйынчылыкка батышы бул аксиома, ага далилдин кереги жок. Биз эгер мамлекетти башкарабыз, бүтүндөй элдин алдында лидер болуп чыгабыз деген болсок, акылыбыз ушуга жетиши керек. Биз токтолушубуз керек. Биз бир нерсеге токтоп, Кыргызстандын келечегин тандашыбыз керек. Ошондуктан урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, жараткан Алладан баарыбызга акыл каалайбыз. Баарыбызга сабырдуулук каалайбыз. Баарыбызга ыйман каалайбыз. Аксакалдарыбызга адилеттүүлүктү, биздин калдайган калың элибизге инсафты каалайбыз. Бүгүн ыйман менен наадандыктын ортосунда күрөш жүрөт. Рахмат. Ыйман кимдин тарабында болот? Эл эч качан жаман болбойт. Элдин арасында анча-мынчалары болбосо, эл эч качан. Бүтүндөй элге жаман сөз айтыш бул наадандык болот. Бүтүндөй аймактын элине кандайдыр бир жана Ахмат Келдибеков атап өттү, кандайдыр бир аймактын элин бүтүндөй ызага салып, ага кандайдыр бир аттарды коюп, ага атырылып сүйлөш, ал акылдуулук эмес. Мына ошол наадандык болот. Биз бүгүн бир нерсени так билишибиз керек. Ушул күнгө жеткенибизге биздин күнөөбүз барбы? 100% бар. Ошол эгемендүүлүк алгандан бери мамлекеттин ар кандай бутактарында иштеп келген, аралашып келген инсандардын күнөөсү барбы? Ат көтөргүс, төө көтөргүс күнөөлөрү бар. Мына бүгүн ушул имаратты дагы биз эгемендүүлүк доорунда куруп койгон имаратта эмес, Союздун мезгилинде курулган имаратта отурабыз. Демек биз эч нерсени жараткан жокпуз. Күнөөбүз төө көтөргүс, ат көтөргүс. Мына ушул деңгээлге алып келгенде карапайым калктын күнөөсү барбы? Сөзсүз түрдө бар. 100% бар. Эмне үчүн? 26 жыл бою туура эмес жүргөн саясаттарга да дал ушундай бир колдорду чаап бергенбиз. Дал ошондой ыймансыз туура эмес шайлоолорду өткөрүп келгенбиз. Ошого макул болуп келгенбиз. Ошого жардамчы болуп келгенбиз. Биз эл өз алдыбыздагы жоопкерчилигибизди сезмейинче, 2-ден 3-төн чыккан азамат жигиттер эч качан бүтүндөй журтту алдына сүйлөп кете албайт. Эрди эр кылган калың эл болот. Ошол элдин даңкын көтөргөн, ошол эл болот. Эр менен эл бири-бирине шайкеш болот. Мен бүгүн Атажурт партиясынын кезексиз өтүп аткан жыйынына келген конокторду
съездин жүрүшүн эки азаматты Ахмат Кендибеков менен Камчы Ташиевди көтөрүп атканыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайм. Жакшылык болсун, аманчылык болсун, ийгилик болсун. Бул күрөш каттуу күрөш болот, урматтуу туугандар. Аябагандай каттуу күрөш болот. Биз көпчүлүк учурда көнүп алдык. Мына биз силерди көтөрүп койдук, биз силерди көрсөтүп койдук, биз силерди шайлап койдук. Эми калганын өзүңөр билгиле деп, эртеңден баштап жан баштап жатып алабыз. Бул күрөш бүтүндөй журттун күрөшү, элдин күрөшү. Дагы бир жолу айтам, арам күч менен адилеттүүлүктүн күрөшү болот. Мейли ушул жерде отурган талапкерлердин кимиси утса ошону сунсун. Жараткан маңдайына жазган ал кулум деген азамат утсун. Бирок бири-бирибиздин колтугубузда, ичибизде котур ташыбызды таштайлы дагы ким утуп чыккан болсо, бүгүн бир эле тарап болот, бир эле фронт болот. Бүгүнкү бийлик мына ошол 6 жылдын ичинде эмнеге жеткирди? Кече Отурбаев айтып атат, кокуй соттордун баары партиялык соттор болуп калдыр деп. 10-жыл биз айтпадык күрөшүнө. Биз ар 6 жыл айткан сайын, өткөн сайын кайра айтып отурууга убактыбыз да жетпейт, өмүрүбүз да тар. Кыска. Ошондуктан урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, баарыбызга кааларыбыз ушул: биримдик, ынтымак, ак пейил, таза күрөш. Биз баарыбыз бир тарапта болушубуз керек, эл тарапта. Бүгүн ушул 6 жылдан бери жүргүзүп келем. Мындан ары карай улай берем. Эч качан менин жасаган иштериме кыйшаюусуз алып барат деген кара күчтөргө каршы барабыз. Бир муштун, бир билек, бир тилек болгонго жараткан бизге акыл эс күч берген болсун. Сиет куттуу болсун, жолубуз ачык болсун. Рахмат.